Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат районунан сиздерге салам айтабыз. Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан чыгат экен. Бүгүн бизден жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бекзаттын атын тартканы келдик. Бүгүн кошуна айылына чакырыптыр. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кели. Ассаламу алейкум. Саламат, ден соолук жакшыбы, Бекзат? Иштер жакшыбы? Өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Бүгүн башка айылда го бүгүн чыгарылыш. Бүгүн бир акамдын аты, ака. Акеңдин аты? Ооба. Ото жоон жолпусунан келген, кабак каштуу, ото жоон ат чыгат экен, жаныбар, а бурулат. Ака, Ноокатта лидер болуп жүргөн аттардын бири, ака. Лидер болуп, намыска жарап жүргөн аттардын бири. Эми, Бекзат, эми токтоп тур, эми маалыматын берели, атты токтот болушунча. Атка камчы кереги жок адам. Мына жоон ат издегендерге бурулат. Маалыматыны токтот, болду, эми токтот. Эми атты көрдүк. Эми мына жоон болгону менен өтө жеңил ат экен, а, Бекзат? Ооба, ака. Аттын жашынан баштайлы эми. Ака, 7ден 7 толуп 8 жаш, 8 жашар болду. 8 жаш. Ооба. 8 отун 7 быйыл, Кудай кааласа, ака. Өтө жоон жолпу ат экен. Карабайыр, ака. Карабайырбы, кыргыз жылкысыбы? Ооба. Төрт туягы таза? Ооба. Иши кемелери жок. Жок. Ондой нерсе жок, ака. Ат, Кудай кааласа, ака. 5 сом. Кыргыз жылкы. Ооба. Эми улагы, эмелери тууралуу кичине сөз кылайлычы. Мына чатка аяктары да аябай. Өзүнүн энчи аты эле. Энчи ат. Кыш ичи буну, ака, чаптаган болбодон кубады буну, ака. Атты көрүп тааныган болсо билет, ака. Ат, Кудай кааласа, ат легенда болуп кетип тур да. Легенда, ака, Ноокатта Кудай кааласа. таанымал аттардын бири, легенда. Өзбекстан, Казакстанда, ака, аркага олдукам иштейт, Кудай кааласа, Тажикстанда. Бизде өзүн өзү иштейт, мына Кыргызстанда өзүн өзү иштеп атабы. 175тик аттар кандай иш кылса, кылып атты да, ака. Кудай кааласа, ат уят кылбайт, иштеп берет. Токтот, токтот. Мына тарта бериң, аттын мүчөлөрүн тартыңдар. Мындай көкүрөктөрүн, төрт казыгын тартайлы. Наракка секин буруп кой. Аттын үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Мына атты көрүп турасыздар, аябай өзү жоон жолпу болгону менен жеңилдигини байкадыңыздар, туугандар. Мына токтотпой чапчып атып көрүнөт. Бир мындай тер чыккан жок аттан, а чабылып токтобогон ат экен, а. Улакчыны үйрөтпөйт, ака. Бир адамды палбан кылат, улакчы кылат. Ооба, ат улак тийсе кандай эме экенин билип калган. Мына чатка аяктарын көрүп турасыздар, туугандар. Кличкасы барбы, жокпу? Буруулары жайында экен. Кличкасын, ака, бурулат деп эле койгонбуз, ака. Бурул эле. Ооба. Токто, токто, токто. Ушундай чатка аяктарын тартайлы. Өтө палбан ат көрүнөт экен, Бекзат. Атка сөз жок. Болду, эми секин мындай айдачы, үстүлөрүнү, мындай чатка аяктарын тартайлы аттын. Тарта бериң. Палбан ат издегендерге, туугандар, мына көрүп турасыздар аттын движение, кыймыл аракеттерин, буроолорун. Болгону менен жеңилдигин караң, караң. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Кыймыл аракетке келгенде 1.55 экен ат, а мындай движениясине келгенде. Ооба, ака, бою 1.60 плюс, ака. 63, 64 чыгат, ака, 60та өлчөп ала берет кээде. 60. Ооба. Бонус бар экен да боюнан, а. Ооба, ака, улак гарант, ака. Улагына жооп. Улагы, үйүрү гарант, ака. Улагына, үйүрүн жооп бересиң. Ооба, үйүр сезон деген. Мынакей атты, бурул аттын. Эми баасын канча коесуң? Баасына токтолойлучу. Баасыны, ака, эми ишине карап да. Улак сезон болгондо башкача цена коюп элек, азыр акча зарылыраак, сатыш керек максат, ака. 3500 доллар, ака. 3500 доллар. 3500 доллар, кичине кам бар, ака. Кеми бар. Мынакей атты көрдүңүздөр, туугандар. +996 220 24 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Мына атты байкаңыздар, жаккан болсо байланышып алып калыңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.